Ассалам алейкум, ардактуу замандаштар, арыбаңыздар! Бул Каракол шаары, Борбор центр. Эртеңки майрамга карата бул жерде соода саттык дүркүрөп күчөп аткан кез экен. Азыр башынан аягынан эмнелер бар экенин бир сыйра көрсөтүп кетели. Бар аудио, видеозвонок менен. Бул жерде бир мишкалар бар экен. Булар канчадан экен, я? Булары 850 грамм, 900. 850гө бар экен. Мына бул жерде наборлор бар экен, бул жерде корзинкалар бар экен. Бул канча экен, бул гүл, я? Канча? 500дөн, а? 500дөн гүлдөр бар экен. Бул жерде косметика. О, набор канча экен, я? 1400гө бар экен. О, гүлдөрчү, жасалган гүлдөр? Мыльные розы, могул 800, аркы 550. 800, 550 экен. Достор, бул жерде эмнелер бар экен? Мына 180 сомдук шоколаддар бар экен, колго жасалган. Алар канчадан? Вот эти почем? По 600. По 600. Вот есть по 400. Вон те по 400. Вот эти тоже по 400. Эти тоже по 400. Жакшы. Мына ким айымдардын майрамына эле дайыма ушундай ызы чуу аябай эме болот. 23-февралда тып тынч го. О, гүлдөр канчадан экен, я? О, сумочкаларыңарчы? 600дөн экен, 600. Монун бирөө канчадан болуп атат, я? Могулда эмне, самындарбы? Канчадан булар? Булар 750, могулар 80ден. Жакшы көрүнөр, достор. Подарканын түрү бар экен бул жерде. Пойдемте, подарок ищите. Могул апам деген канча сом экен? Ищем апа 1200. Есть по 1000 поменьше и есть 500 сом маленький. Рахмат, рахмат. Кандайсың, жакшы иштер, жакшы, ден соолуктарың жакшы? Так, мына жакта торттун түрлөрү, достор. Мына Нарындын маңдайы. Кандай туруп берейин? Мына 500дөн, 800дөн подаркалар, 450дөн торттор, 500дөн. Чыгып тим эле койчу. Аркы гүл жакты азыр вариант болсо көрсөтө кетем. Аяк вообще эле киши көп, ызы чуу. Ошондой майрамдык шаң ушундай болуп атат. Болбосо бүгүн 7 эле эме март, эртең мындан дагы ызы чуу болот болуш керек. Ошол себептен, мырзалар, гүл пүлдөрүңөрдү бүгүн алып, шартыңарды түздөп албасаңар, эртеңки күнү гүл саткан жерде баалардын баары потолок болот, потолок. Мына ызы чууну көрүп атасыздар гүл саткан жакта. Ошондой, достор.